Ассалому алейкум, KG TV каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 31-июль, апта күнкү жекшемби. Базар Коргон шаарынан валюта курстары менен тааныштырабыз. Бизге катталууну жана лайк басууну унутпаңыздар жана бизди досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Поделиться баскычын басып, сиздердин ар бир бөлүшүүңүз бизге чоң жардам. Евролюст акча алмаштыруу жайы: доллар 83, евро 85, рубль 1,31. Эко Исламик банк. Бул жерден күн тийип, жакшы көрүнбөй калыптыр. Доллар 82,50, евро 83, рубль 1,31. РСК банк: доллар 82,70, евро 84,50, рубль 1,30. Баязет акча алмаштыруу жайы: доллар 83,50, евро 83,50, рубль 1,30. Дос Кредо банк: доллар 82,50, евро 85, рубль 1,30. Кечээ комментарийни окуп калдым, базар ичиндеги акча алмаштыруу жайларды тартыңыз деп. Ошого бул жер аты жок экен. 83,50 доллар, 1,30 рубль жана бул жерде евро жок экен. Нары жакта Ынтымак деп турат, аны дагы тартабыз азыр. Ынтымак акча алмаштыруу жайы: доллар 83,80, евро 84, рубль 1,30.